Кычыраган чилдеде кылчудай бакем бирдеме оромпой тээп, күзүндө бул ойлонбой эле жүр деле. Кыбырайын деген го, кыймылдай бербей түндө эле. Бирок кымбат иштер жаралбайт кыбырамайын дүйнөдө. Канакей, калкым, сүрөп турай, бакем концертин бербейт күндө эле. Бороондуу кышта чилдеде болчудай болду бирдеме. Бороондуу күнү кычаган бой узун сары кимдебе. Кылтыңдап баян байкеңди кыймылдайт дейсиң түндө эле. Кылганы болсо майнаптуу, кыймылдайлы бирге. Келген эл сүрөп алгылаң, ой, бакем кечесин бербейт күндө эле. Жан башын козгоп кышында жасаганың ой ушулда. Кышында кирген буурадай кырчылдап турат учурда. Туура эле, бирок бир чети туйлайт дейт тулпар тушунда. Калк үчүн берген кечеңиз, баке, калса экен укум тукумга. Келемиң, айтыш баштайлың, эй, кайра кезекти бердим узунга. Көчүгүн козгоп кышында мунун көргөзөрүң ушулда. Буура деп баян байкеңди бул жакта, досум, кутурба. Туйлайт дейт тулпар тушунда, туура эле болдуң ушулба. Бакем экөөбүз узунбуз, балакай досум, кысылба. Чарчап калбай чукулгаң, ой, анда чабалы, досум, узунгы. Бакемдин биз бөбөгүң, өйдөгө чыксаң өбөгүң ылдыйга түшсө жөлөгү. Азыркы кезде бакемдин ай чапчып турат беделе. Жаркырап элгең ырдаган жалпыга маалымдой өнөрү. Инилердин концерттен айтышуу болсун көмөгү. Бирок агалыгына карабай, ачыгын, досум, айткандан ачууга тийсе челеле. Андан ортогоң алып агамды бир тоноп ырдап көрөлү. Күч атасын тааныбайт, эй, гана бир тороп ырдап көрөлү. Өнөрлүүң адам өтө көп, бирок өсө албайт эч ким жекелеп. Дедовщина кылганы дегелең эстен кете элек. Кезеги келдиң, өч алып кетели, досум, экөөлөп. Жеңилсе бакем, айла жок, кара жер гана көтөрөт. Желпинген баян байкебиз жеңилүүң эмне сезе элек. Эсиңдеби, жан досум, 2 метр бакемдиң, ой, ошоң экөөлөп жеңсек дечелик. Агайын, мен бокс көрдүм жакында эле. Айтайын ошол ишти башында эле. Джейк Пол деген блогер 20дагы, 60та Майк Тайсонду чакырды эле. Аңтарам каңтарам деп, раз на раз таң атасындай Тайсонго бакырды эле. Дал ошондой экөөлөбөй жеңебиз дейт. Бул экөө боксер беле, акын беле? Жеңишбек Элмирбекти жеңсем болмок, жетпептир коңубагында башым деле. Разына расты мындай кой, эки чечек балтырыма сүт тиштерин батыр деле. Сес көрсөтүп убагында жолой дагы, 80деги хан кошойго катыл деле. Кайраттанып эки рекет намаз окуп, кан кошой жаш жолойду катыр деле. Кечээ гана биздин Манас театрда жаш манасчы карт манасчыга атыл деле. Ак бараңдай өзүн ойлоп алса керек, осечка берип кайра басыл деле. Тартай элек, картай элек табындамын, тайказан эңсеп жүрөт такым деле. Эсиңерге келгилечей, бөбөктөрүм, эки жактан кол салбайт, эй, катын деле. Байкемди көрүп жүрсөм жакын жандай, катын деп кайра бизге катылгандай. Килейген жигиттерди сүт тиштейсиз, кийим этишке бул өзү шашылгандай. Катындардай талайт деп айткан кебиң адептен бир аз байкең ашынгандай. Катын деген ал сенин энең, кызың, таманына кең бейиш катылгандай. Энелерди сыйлайлы, урматтайлы, эки ооз айткан кепке машырланбай. Экиден катылбайт деп жигиттерди бири бирден разна раска чакыргандай. Кечээги Ырысбай Исаковдун оюна Акматов да кошулгандай. Мурункудай каяшаң айта берсең, мурунуңду сындырам деп отургандай, ай, эй, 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 эй. Ой, нуке, баштап турсуң жорук кандай, разна раз деп бакең даңолуккандай. Ой, өгөйлөдүң аялдарды неге, байке, өткөндөй бир өмүрдө колукталбай. Мен нукеме 100% да кошуламын. Коюңузчу, байке, жаман жоруктандай. Ой, айтышка чакырат да бокусту айтып, нокауттан жаңы эле солуккандай. Өзүңдү кошой бизди жолой кылдың, эми согуштан аман чыккын солуп калбай. Мурун жайлуу туура айттың, Нурсултаным, муштуму бул бакемдин согушчандай. Азыркы абалыбыз болуп жатат Асаналы Ырысбайга жолуккандай. Ой, агаңа да болушкан фейктер чыгат. Айдос келип Асакеңе болушкандай. Эми экөөбүз жөн туралы, нуке досум, эки Нурбек сыяктуу болуп калбай, ай, эй, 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 эй. Мурункудай айтыштан, эй, жеңип кетсең, мурунуңду сындырам деп отургандай. Сенин мурдуң не болгон, эй, мурун экен, балта тийбей сына берчиң отундардай. Эки Нурбек сыяктууңе болбойлу деп жардамдашып жаткандай, эй, жакыныңыз. А көрөк акын болгун бийиктегин, анда сен алтын эр токулгандай. Айдос, Майдес, Нурбектердин этесиңер, аргымак болгулачы, эй, токулгандай. Катын деген жаман сөз, эй, түшүнсөңүз, калк сөзү болбосунчу чочундардай. Жамандың укпагыла дүлөй болуп, жамандыкты көрбөгүлө сокурлардай. Жаңыргыла кайтадан, эй, эскирсеңер, жакшы бир мисал айтам, сөз билсеңер. Абай менен Кунанбай, эй, ат бастырып, чоң диалог кылып тургон өткүр чебер. Мен кыйынбы, сен кыйынбың, аке, деген Абайдын айткан сөзүн тек билсеңер. Кунанбай анда байга жооп кылат: куттуу сөз даанышмандык деп билсеңер. Атаңдан ашкан Абай боло аласың, ааламга Абайдай уул жеткирсеңер. Кунанбайдын Абайга айткан кебин, кунандарым, кулакаң эктирсеңер. Жонуңардан сылайын, эй, бөбөктөрүм, жолборстун, эй, жүрөктөрүн жеп жүрсөңөр. Ал эми жолборстун, эй, теги мышык, акын болдук номер один деп жүрсөңөр. Өзүмдөн ашкан акын болосуңар, өзүңөрдөй шакирттерди өстүрсөңөр. Баян байкем бир аз толкундап отургандай, ал бирок айткан кепке кошулгандай. Токтоп айтып жатат устатыбыз. Бул жерде сагыз сындуу созулгандай. Катуу катуу айтайын дейм, аттиң арманага да бара жатат оозум барбай. Жакшылап колдоп коштоп олтурбасаң, бакебиз от ала албай отургандай, ай, эй, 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 эй. Устат деле, билсеңер, пенде болот. Эй, балам. Улуу өнөр негизи кенде болот. Уюткулуң өнөрдү туу туталы урдуруп айта бербей элге жомок. Досуң да кошулгандай деп айттыңыз, аныңыз жаңылыш терме болот. Доско дос кубат берип олтурбаса, ал кантип кадыр барктуу жерде болот? Алтынымдың ар качан кубаттаймын, анда болсо анан кийин менде болот. Эй, баракелде. Эки дос араздашса, келише албай, элибиздин эртеңи эмне болот, ай, эй, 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 эй. Жакшылыкты көрөлү сокур болбой. Жаркыбассың өмүрдөң, эй, досуң болбой. Мүйүздүү болуп деле кеткен жокпуз, бири бирибизге кашынып котур койдой. Өнөрпостор өссө экен бийиктесин, жаман деп бири бирине доосун койбой. Айтыштын бийигине чыгалычы, ар дайым акыйкаттын тоосун бойлой. Байтеректей бололу көлөкөлөр, бат эле куурап калар отун болбой, ай, эй, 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 эй. Эй, баракелде. Ой, биздин Абайдай балдар болгун деп. Ой. Байке, өзүңдү кылдың Кунанбай. Эй, балам. Ой, биз сизге качан атылдык, каралап кеттиң уялбай. Калк алдында ар качан, байке, кадырың бийик мунардай. Концертиңизге чакырсаң, атайын келдик тура албай. Сиздин көкүрөктөгү термени, ой, көпчүлүк кантмек туя албай. Кор болобуз сууңуздун, эгер колуңа калсак куя албай. Сиз дагы толкунданыңыз, байеке, биздей байтеректерди бактыңыз, жөн эле талды сугарбай. Айтор акындардын агасың, Акматов агам кырандай. Ак батаң алып кыргыздан азыркы кезде чыгандай. Ой, бирок тамтаңдап кетет кээ кезде бизге таарыныч сөзүн тыя албай. Биз антпейли, досум экөөбүз, бакемдин коро жайынан чыга албай. Айтор кут болсун, байке, кечеңиз, куттуктап ырдап кетебиз. Сиздин караныңызды сыйлайбыз, ой, кадыр сөз айтпай нетебиз. Бар болгун, байке, дайым деп сизге баш ийип дайым өтөбүз. Сиз бар үчүн кыргызда, ой, өргүүгө толгон көчөбүз. Тектүүң эл кыргыз алдында дайым тер чачып турсун чекеңиз ай. Айланайын, агайын, ой, бир аз азил сөз айтып турубуз. Агабыздын артынан биз азыр алешемирээк муунубуз. Мобул тектүү Баян агамдын, ой, телмирген биздей балаңдын Теңир тоо болот туурубуз. Акындардын айтканын, калкым, ак тилден дайым угуңуз. Байкең, ак тилек айтам сиз үчүн, айтыш жаатың эле эмес. Ар дайым башкаң иштин даң аянбай бийик чыгыңыз. Эй, балам. Айтор жайдар мүнөз акынсыз жалпыга маалым сырыңыз. Жыл жаңырганы турган кез, калкым, булукпай өмүр сүргүлө, бузулбай турсун сыныңыз. Жалпы элге каалайм жакшылык, жакшылыктардың алып келсин жаңырган жаңы жылыбыз. Эй. Жакшы айттың, Кутман, такалбай, баягы соккон такамдай. Бали рахмат, Кутманым, мага батаны бердиң атамдай. Батаңызга рахмат, чакырганымда кубанып келип калдым. Бир аттап шакирттерим келгенге мен да кубанып калдым той жырактап. Анткени баягы бала кезиңде эч нерсе жок сезимде. Нарын деген жер болот, нарктуу сонун эл болот. Ошол жерде төрөлүп, ак бешикке бөлөнүп, агарып дагы көгөрүп, балдарыңды карачы, балдарың десем жаңылам, байрагыңды карачы, балдар бакыт эмеспи, майраңыңды карачы. Кутман деген инибиз көзүмдүн агы караса, Дурсултан деген инибиз тегирмендин араса, ага менен экинин, ой, агайын алыстабасын арасы. Жана катын деп айтып койгонго былтырышып калды көрүнөт. Кандай айтсам жарарат, бырышып калды көрүнөт. Кагылайын, Нурсултан, маңдайдан ырың төгүлөт. Кече Танзанияга барды деп, кара кыз алып келип калды деп, элдин баары сүйүнчө. Агайын, ал эмес бизде биринчи. Эң алгач кара кызга Нурсултан үйлөнгөн, ал танзаниялыктар кийинки. Эми кагылайын, Нурсултан, алар эрте балалуу болушуп, бизге алып келбесин сүйүнчү. Андыктан артта калбастан, буюрсаң, аргымак болуп жүгүрчү. Буюрса, баланы дагы көрөрсүң. Бактаала эшик эместир, ошол арбак барсаң илинчиги. Ал эми келгендердин баарысы жашы менен карасы, жакындарым эмеспи, жан дүйнөсүң накташ, асылдарым эмеспи, баатырларым эмеспи? Силер үчүн ар дайым ашып келдим той белести. Манас деген театр башка да болсо, Геракл. Ушул жерге келгенде улуу да бар бир акыл, кичүү да бар миң акыл. Манас театрга келгенде чырга келе бербестен, ырга келип тургула. Акын манасчы баары бар, сыйга келип тургула. Анткени өстүрчү нерсең өсөт да, максатына жетет да. Ал эми жок кылып коюш бат эле, бар кылып алыш маселе. Бар кылсак деп карачы, бар тапканын ушинтип убайым кылат той ата эне. Ошондуктан, алтындар, бир башыбыз миң болсун, буюрса, бирге турган күн болсун, жыттаганыбыз гүл болсун, балдарыңдын, буюрса, баатырлык деген сүр болсун, жан дүйнөбүз, буюрса, сахабалардыкындай дил болсун, маңдайыбыз нур болсун, таңдайыбыз ир болсун. Ар бир кыргыз баласың, ай, буюрса, Кудай сүйгөн кул болсун. Такалбай ырдап турайын да, кантип тамаша кептиң угайын. Кара деп дайым тажатты. Мен ага бир жообун калкым кылайын. Сестентип айттың бул кепти, мен да сценарийден чыгайын. Силерге кара болсо да, байке, мен үчүн аппак нурайым. Каранын кандай пайдасы? Мен азыр катыра жоопту кылайын. Кара нан деген кадырлуу, түгөнбөс экен ылайым. Эй, каранын баркы болбостур да, тийбесе көктө күн айың. Кара казаның очоктон, калкым, түшпөсөң экен ылайым. Кадырлуу кылды жаратканда батыштын кара мунайын. Кара балта, кара кол, кара деген булатты да кадырлуу кылган Кудайым. Кара деп байкең айта бер, агаң арданбай чыгар жубайым. Тек гана, ой, кара ниеттен, ай, мени сактаса болдуң, эй, Кудай. Баракелде. Мен сыяктуу жүгүргөн тайың болот, бакемдин шакирттериң, эй, шайыр болот. Оңдоп турсам бакемдин каталарын, оңунан тууп турган айың болот. Кутманды бата берүүгө келиптир дейт. Кутман дос, токтой тургун, сабыр болот. Ал бата айткан жок, тилектерин айтып кетти. Тилек айтса, кирип турган шаңың болот. Туура кабыл алып койгун, Баян байке, жаштардын тилектери кабыл болот, ай, эй, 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 эй. Өнөр бул эң ыйык нерсең экен. Акындар кызыл тилин, эй, керсең экен. Анда мен да бата берип коеюнчу, мунума Баян байкем көнсөң экен. Айтышка чыкканда катарынан казактын акындарын жеңсең экен. Экөөбүздөн башкаң акындардын катыгын колуна берсең экен. Биз эң акыркы болбойлу, Баян байке, артыбыздан далай шакирт келсең экен. Элмирбек Иманалиев агайымдын сизге өмүрүн эмес, өнөрүн берсең экен, ай эй, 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 эй. Мен таа болсом, байке, сиз алчыдайсыз, шакирт жок, кантип анан жаркырайсыз? Экөөбүз көрүк беребиз байкебизге, биз жок, байке, көп жерден таңшыбайсыз. Мен сизди туу тутамын арубакта, мен үчүн Токтогул барпыдайсыз. Бирок эки жактан каптасак эки достор, коркконуңуздан, байеке, калтырайсыз. Чапанды да чечип, байке, жибердиңиз, кантип эми эл алдында жаркырайсыз? Дагы 15 мүнөт экөөбүз каптап көрсөк, байеке, тыржылаңач калчудайсыз, ай. Ай, Нурсултан, мен тыры жылаңач калбаймын. Жылаңач чыгып алсам да, эл боюн жайлаймын. Экөөң тең экиге капталды карасам, ээси болдуңар батанын. Буруйсаң, ээси болгула деп тилейм, артыңда бала чакамын. Бата берип турсаңар, мен эмнеге капамын? Чечилген менен чапаным, бирок чечилген жоктур макалым. Анан кара кыз деп жатабыз, биз кыялдарга батабыз. Кара деген нерсени жаман деген жерим жок. Кара болмоюн, ак болбойт, биз кара нерсеге көңүл ток. Кара менен ак болсун, маңдайыңыз шат болсун. Кара, кара деп жүрүт, касиет менен бак консун. Мингениңиз ат болсун, ойногонуңуз шах болсун, шахтан кийин мат болсун. Оомийин деп койгула, бешик тойго чакырбай, буюрса, башыңа конгон бак болсун. Чоң рахмат, узата берели. Ошо көздүн айынан азыр тоокана курулбай жатат. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Инилерибизге кол чаап коюңуздар, ыраазычылык билдиребиз. Аман болуңуздар.